Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү конференциянын катышуучулары. Мен бүгүндөн баштап ушул көп жылдан бери изилдеп жүргөн маселелерди мындай коомчулукка алып чыгайын деп атам. Эмне себептен биз азыр ушул Next TV телеканалы менен дагы сүйлөштүк. Ушул берүүнү Next TV телеканалы эфирге алып чыкмай болду жумасына. Бул биздин долбоордун аты Кыргыздын генетикалык тарыхы деп аталат. Мына Кыргыздын генетикалык тарыхы деп аталат. Буга чейин биз Кыргыздын мындай ооз-эки тарыхын билген болсок, буга чейин ошо кандайдыр бир деңгээлде илимий тарыхын билген болсок, баягы жазма тарых, жазма булактардагы айтылган тарых болсо, мындан ары 21-кылымда жаңы илим чыккан. Бул генетика илими. Бул генетика илими адам затынын пайда болгондон бери бүгүнкү күндө элдердин бардыгынын генетикалык байланышын, мындайча айтканда, генетикалык байланышын көрсөтөт да. Бул илим негизги тарыхта чоң ачылыштарды жазып атат. Бүгүнкү күндө мындай революцияны жазады деп айтсак болот. Анан ошону менен бирге эле ушул Кыргыздын тарыхын бул генетика илими бир жагынан өтө байыркы тарыхын ачкан болсо, экинчи жагынан дүйнө элине мындай сенсациялуу ачылыштарды жазап жатат да. Анан бүгүнкү биздин долбоорубуз ушул байыркы көчмөн цивилизациясы коомдук фондунун колдоосунда болуп жатат. Мен ушул байыркы көчмөн цивилизациясы коомдук фондунун төрагасы болом. Анан биз эми негизги лекцияны баштасак, бул мен ушул изилдөөлөрдө жалаң гана илимий негизделген маалыматтарга таянам. Ошону менен бирге бизде Кыргыздын фольклору, санжырасы бар. Кыргыздарда жөө-жомок бар, Кыргыздын манас эпосу бар. Мына ошолор менен бирге ушул илимий ачылыштарды мындай айкалыштырып, мындан ары ушул цикл лекцияларды өтмөкчүбүз. Бүгүнкү биринчи лекция эмне жөнүндө болмок? Биринчи лекция бул генетика деген эмне, жана генетикалык ДНК, генеалогия деген эмне, жана ал кандай гаплогруппалар деген эмне, ошо адам заты кантип дүйнө жүзүнө тараган. Мына ошондой маалыматтардан баштайбыз. Бул маалыматтарды билгенден кийин кийинки лекцияларды түшүнүүгө оңоюраак болот да. Эми маселен бизде мен көбүнчө колдонгон бул атадан эркек балага өтүүчү Y хромосома бар да, ДНКсында, адамдын ДНКсында Y хромосома бар. Бул Y хромосома эркек адамдан анын эркек баласына өтөт да. Демек, эркектерде ушул Y хромосома бар, ал эми кыздарда болсо Y хромосома жок. Кыздарда X хромосома деп коет да. Ал эми эркектерде атасынан берилүүчү Y хромосома, андан кийин энесинен берилүүчү X хромосома дагы болот да. Мына ушул Y хромосома бул атасынан баласына
баласынан кийинки мисалы небересинен чөбөрөсүнө ушул Y хромосома өтө берет да, бул өзгөрбөстөн өтө берет. Бирок кээ бир убактарда ушул Y хромосомада мутациялар жүрөт, кээ бир поколенияларда. Мына ошол мутацияларды окумуштуулар атайын белгилер менен белгилеп коет да. Мисалга айтканда, мен мисалы 2008 жылы Кыргызстандагы ушул Американын Family Tree DNA деген чоң дүйнөдө эң белгилүү лаборатория бар. Бул дүйнөдө эң алгачкы жана эң прогрессивдүү ушу ДНК генеалогияны изилдеген лаборатория деп айтсак болот. Бүгүнкү күндө номер 1 лаборатория да. Ошол Американ лабораториясына мен 2008 жылы эң биринчи кыргыз катары ошол лабораторияга ушундай ДНКмды тапшырган болчумун да. Бул болсо ошол сертификат алдыңыздарда көрүп турган, ошол лабораторияда ушундай сертификат берген. Анан ошол Y хромосомада ар бир участогу ушундай цифралардан турат да. Алар аллель деп айтып коет, ошол цифралардан турат. Ушул цифралар менен окумуштуулар бардык нерсени аныктайт да, мындайча айтканда. Меники мына моундай цифралардан турат, анан гаплогруппаны аныктайт ушул тест менен. Анан эгерде кимде ким каалай турган болсо, ушул тестти бүгүнкү күндө тапшыра алат. Тесттин баасы ошол 160 евродан өйдө башталат да. Бүгүнкү күндө Big Y деген дагы мындай чоң тесттер пайда болду. Ошол тестти тапшыруу бул бир 500-600 доллардын тегерегинде. Бул эң чоң тест да. Мисалы могу жерде бир 67 маркерди көрсөтүп атса, ал жерде 500-600 маркерди аныктайт да. Биз бүгүнкү күндө ушул тест менен бир эркек экинчи эркек менен канчалык деңгээлде аталаш туугандыгы бар, ошону аныктаса болот да. Мисалы мен менен ошол мисалы Американ президенти Дональд Трамп дагы тапшырса, экөөбүздүн атабыз канча убакытта, кайсы кылымда, кайсы поколенияда бир атадан тараганбыз, ошонун бардыгын аныктасак болот ушул тесттин результаты менен. Анан адам заты пайда болгонунан баштап мына адам атанын Y хромосомасы болгон да. Бул Y хромосома эволюциядан улам өтө отуруп, ошол адам атадан бир нече уруулар, элдер тараган да. Анан ошолор бүгүнкү күндө аларды дагы мутациясына карата ушундай гаплогруппаларга бөлүп койгон да. Гаплогруппа деген бул бир ошол генетикалык бир уруунун аты да. Бир атадан тараган мутациялары окшош элдер бир гаплогруппага биригет да. Маселен, адам атанын мындай гипотетический Y хромосомасын А деп белгилесек, кийин Адан А0, А0дон А1, анан А1ден А1А, А1Б, анан А1Бдан Б, анан С, анан Т деп ушундай бул гаплогруппалар ушинтип тарап кете берген да. Бүгүнкү күндө окумуштуулардын изилдөөсү боюнча бүгүнкү күндө эң так маалымат бар адам ата качан жаралгандыгы боюнча. Бүгүнкү күндөгү адам затындагы, мисалы, бүгүн адам затын 7 миллиард эл болсо, ошонун бардыгы бир атадан тарагандыгы илимий ДНК да далилденген. Мына ошол адам ата 235 миң
900 жыл мурун пайда болгон деген бул ДНК илими бүгүн так даана маалыматты берип атат да. 235.900 жыл адамдын пайда болгонуна. Мына ошол адамдан анан кийин мына ушундай эме кеткен да, ветка кеткен да, мисалы көрдүңөрбү? А0, анан Адан А1, анан ушинтип моундай Б, С, Д, Е, С, Ф деп ушинтип гаплогруппалар жанагы санжырадай болуп элдер улам тараганын, анын мутациясын көрүнүп атат да бул жерде. Эми маселен бул гаплогруппалар кантип тараган? Мисалы адам ата демек Африкада бүгүн айтып атат, Африка континентинде 239-35 миң жыл мурун пайда болсо, мына кийин бир 100 миң жылдан кийин ошол элдер барып дүйнө жүзүнө могунтип тарай баштаган да. Дүйнө жүзүнө тарай баштаган. Андан мисалы биринчи ошо Африка континентине тарай баштаган. Андан кийин 100 жыл Африка континентинен чыккан эмес адамдар. Андан кийин бир 60-50 миң жыл мурун улам түндүктү көздөй миграциялык толкундар баштала берген да. Мисалы ошол F деген гаплогруппа биринчи 60 миң жыл мурун, мына С деген гаплогруппа чыгып атат 50 миң жыл мурун. Мына ушинтип улам тарап отуруп дүйнө жүзүнө ушул элдер тараган да. Анан бүгүнкү күндө ушундай гаплогруппалардан турган карта бар. Гаплогруппалардан турган карта. Мисалы бул карта эмнени көрсөтөт? Бул карта ушул кантип гаплогруппалар ушул жер жүзүн ээлегендигин, маселен, кантип жер жүзүнө эл тарагандыгын көрсөтөт да. Бул World Map of Y-DNA Haplogroups деп көрсөтүп атпайбы? Мисалыга айтсак, С деген гаплогруппа 50 миң жыл мурун, мындан 50 миң жыл мурун ушул океандардын жээги менен Индияны, Кытайдын азыркы территориясында океан жээги менен тиги Американ континентине чейин өтүп кеткен экен да. Мисалы ошол эле Q деген гаплогруппа мындан бир 30 миң жылдар мурун түндүктү көздөй миграция кылып отуруп, ошол жана Беринг кысыгы аркылуу алар дагы Америка континентине өтүп кетишкен. Булар 30 миң жыл мурун өтүп кеткен. Бүгүнкү күндөгү баягы индейцтер мына ошолордун тукумдары болот да. Биздин ата тектерибиз дагы ошолор менен параллельно эле миграцияларды баштаган. Алар жөнүндө бир аз кечирээк айтып беребиз, кайсы толкундардан болгон. Маселен, биз азыр могул эраларды карап көрсөк, мен эми байыркы эраларды карабай эле коеюк. Ошол адам жаралгандан баштап, мисалы 235 миң жыл деп атабыз. Ошодон бери көздөй адам заты мындай көбөйбөптүр да. Көбөйбөптүр, аз эле мындай кичинекей уруулар менен эле жашаган экен. Анан ушул Голоцена эрасы деп коет, биздин заманга чейинки 10 миңинчи жылдан баштап башталат да. 10 миң жыл мурдан баштап ушул Голоцена эрасы деп аталат. Азыр Голоцен эрасынын 12.020 жылы болуп атат да, мындайча айтканда. Бул эрада окумуштуулардын изилдөөсүнө ылайык
Голоцен эрасына чейин жер жүзүндө калктын саны 1 миллионго жеткен эмес экен да. Мындан ошондо ушул 12.000 жыл мурун жер жүзүндө болгон калктын саны 1 миллионго жеткен эмес экен. Ошол эле убакта окумуштуулар айтат да, ушу голоцендик тукум курут болуу же кырылуу деп айтат да. Ошол 75% жаныбарлардын түрлөрү ушул голоцен эрасында жок болуп кеткен экен. Эмне себептен? Анткени себеби ушул эрада неолит революциясы башталат. Неолит революциясы бул дыйканчылык жана үй жаныбарларын багуу башталат да. Мына ошолдон баштап болжолдуу 10.000 жыл мурун башталган бул процесс жер жүзүндө элдин санынын көбөйүшүнө алып келет бул. Анткени себеби мурун баягы мергенчилик менен эле жүрсө, жанагы элдер мамонттардын артынан ушундай чоң жаныбарлардын артынан мергенчилик кылып, ошол менен тиричилик кылган экен да. Мына ошонун себебинен тамак аштын дефицитинен адамдардын саны дагы өтө көп болгон эмес да. Бирок ушу неолиттин революциясынын артында ушу эмгек дагы бөлүштүрүлө баштайт, жаныбарларды бага баштайт элдер. Анан уруулар пайда боло баштайт. Элдин саны көбөйөт да, көбөйгөндөн кийин уруктан уруулар пайда боло баштайт. Анан ушундай элдин саны көбөйөт да ушул маалда. Мына ошол маал менен мисалы Нух пайгамбардын доорундагы байланыштырат да. Мисалга айтканда, менин колумда азыр могундай Төлөк Торокан уулунун Кыргыз эл санжырасы китеби турат да. Ушул китепте ушул Нух пайгамбардын доорунда деп жазып атат да. Бул адам заты Нух пайгамбардын доорунда элдин саны көбөйүптүр деп жазып атат да. Чындыгында эле бул илимий далилдер болуп атпайбы? Илимий далилдер болуп атат, мисалы ушул жерде. Анан бул жерде мынтип жазылат да. Ал заманда инсан от жагууну билбейт экен, айбандардын уруп кармап алса, эт, аш, даамдарды чийки бүкүлү жеп аш кыла берет экен депчи. Мына ошо чындыгында эле Голоцена эранын башында чындыгында эле элдер баягы дыйканчылык кылган эмес, мергенчилик менен чийки жеп көнүп калышкан да элдер. Бирок алар отту тапкандан кийин бул белокту пайдалануу, эттен белокту пайдалануу бир жакшы чоң маданиятка айланат дагы, элдин саны көбөйөт, ушундай баягы саясий структуралар пайда болот, иерархиялар пайда болот, жана идеология жана илим пайда боло баштайт да. Илим дегени бул баягы атасынан баласына ушундай илимди, тажрыйбаны бири-бирине өткөрүп берүү, мына ошондон башталат. Мына кой бакканды, уй бакканды, аттарды үйрөтүп, мына ошондо жаңы уруучулук заман башталат экен да. Бул деген бир 10.000 жылдан бери көздөйт. Эми ошол убакытта биздин эрада калктын санын мен жана айттым, ошо Голоцена эрасына чейин, мындан 10-12.000 жылга чейин мурун да, 10-12.000 жыл мурун жер шарында калктын саны 1 миллионго жетпеген калк болгон экен да. Мына ошол 10.000 жыл мурун ошо неолиттик революция башталып, жанагы процесстер элдин саны көбөйүп отуруп,
биздин эранын биринчи кылымында баягы Иса пайгамбардын төрөлүшүн доорунда деп айтсак болот да, биринчи кылымда мындан 2000 жыл мурун деп айтсак болот. Мындан 2000 жыл мурун элдин саны 173 миллионго жетиптир да, окумуштуулардын баамында. Жер шарында 2000 жыл мурун 173 миллион. Ал эми 7-чи кылымда биздин пайгамбарыбыз Мухаммед пайгамбардын заманында элдин саны дагы анча деле көбөйгөн эмес экен да. 7-чи кылымда элдин саны болгону 177 миллионду түзгөн да, мындайча айтканда. Ошол 7 кылымда элдин саны ошол эле бойдо турган экен. Ал эми 13-чү кылымда, бул Чыңгыз хандын заманында, ошо 7-чи кылымга салыштырмалуу 2 эсе элдин саны көбөйгөн экен. Жер шарында анын саны 364 миллионду түзгөн да, Чыңгыз хандын заманында. Жер шарында, ошол Америка континентинде, Европа, Африка, Азия, бардык континенттеги элдин саны. Анан ушул 16-чы кылымда 440 миллионду түзсө, ал эми биздин эранын 19-чу кылымында, бул 19-чу кылымда билесиздер, медицина жакшы деңгээлге өсө баштаган. Мына ошол 19-чу кылымда элдин саны араң 1 миллиардга жетти да. Ошондо элестетсеңиз, элдин саны ошо адам ата пайда болгондон баштап 239 миң жыл мурун биринчи кылымга чейин, ошол 10 миң жыл мурунга чейин, ошондо 200 миң жылдын ичинде 220 миң, 230 миң жылдын ичинде адамдын саны 1 миллион сомго, 1 миллион адамга сорго жеткен. 220 миң жылдын ичинде. Ал эми ушул 2000 жылдын ичинде эле биздин адам затынын 20-чы кылымда ошо 1 миллиардка жетти. 19-чу кылымда, 20-чы кылымда адам затынын саны ошо 1900-чү жылдын башында 1 миллиард 700 миллионду түзүптүр. Ал эми мынакей азыр биз 2020-чы жылда жашап атабыз. 2020-чы жылда ошо 100 жылдын ичинде адам затынын саны 7 миллиард 800 миллионго жетти да. Мына бул адам затынын өзүнүн басып өткөн тарыхынан, чтоб силерде кандайдыр бир деңгээлде бир масштабтарды көрө алсын деген ниетте мен ушул статистиканы көрсөттүм да. Эми бизди кызыктырган, мен жана көрсөтүп кетпедимби? Биз мисалы адам атадан A00 деген бул гаплогруппадан, бул A0T, анан A0 A1 кетти. A1ден A1A, A1B, A1B'дан ушинтип тарап отуруп биз ушундай келебиз дагы, мына К гаплогруппасы башталат. Анан К гаплогруппасында бир эркекте пайда болгондо бул мутация. Андан К2 деген мутация пайда болот. К2ден К2Б деген мутация, андан кийин П деген мутация. Мына П деген мутация бир эркекте пайда болот. Ошонун баласы П1. Анан П1дин баласы дагы бир П337. Анан кийин андан Q, анан R деген гаплогруппа пайда болот да. Мына ушул R деген гаплогруппа мутация кайда пайда болгон, адам кайда жашаган деген суроого азыр жооп кылабыз да. Анткени себеби бул эмне үчүн бизге маанилүү? Анткени себеби
кыргыздардын мына көбү ушул жактан ылдый көздөй тарайт. Анан мен азыр эң башында түшүндүрөм. R деген гаплогруппасы бар адамды кайдан табышкан? Бул 2013 жылы генетикалык ачылыш болду. 2013 жылы бул азыркы Алтай аймагында, баягы Иркутскийнин Алтайында Мальта деген кыштактан бир баланын сөөгү табылат да. Бир баланын сөөгү табылат. Ал могундай кийимин реконструкция кылат. Ошол жерде ошонун жанында мондай таштан жасалган курчактар дагы табылган болот да. Бул өтө кызыктуу табылыш болду. Экинчиден эң радиоуглероддук анализди жасаганда бул бала 24.000 жыл мурун жашаган эркек баланын сөөгү болуп чыгат. Ошонун сөөгүн ДНК анализин тапшырып, ошодон Y хромосомалык жана гаплогруппасы аныкталат. Ушул R деген гаплогруппа. R M207 деп коет. Бул P гаплогруппасынын насили, жана айткандай 24.000 жыл мурун мына жашаган баланын, ошол Алтайдан табылган баланын сөөгүнөн аныкталып атат да. Демек биздин ата тектер ушул убакта 24.000 жыл мурун улам миграция толкундары менен барып ошол Алтайга чейин баргандыгын, ошол неолит доорунда же палеолит деп коет доорду, ошол доордо ошол жакта жашагандыгынан кабар берет да. Андан кийин бул R гаплогруппасынан R1ден R1A, анан R1Aдан R1B болуп мындай бөлүнүп кетишет да.